начали изучать по ситуации Бирмы в Мьянме и помогать своим братьям, которые воюют в Сирии за Мьянму. И потом, узнав об этом, сотрудники Узбекистана задержали моего одного друга и потом хотели задержать меня за это дело. И я устроил, я убегал из Узбекистана и вышел на связь на ансар по имени Абу Марьям, который воюет в Сирии в Тавхид-Вичхаде. Я с ним общался, и он мне дал номер своего друга, одного знакомого по имени Ильхам. Я с Ильхамом встретился и через Фаргану перешел границу незаконно Кыргызской республики. И потом меня перевели до Бишкека. И в Бишкеке меня ждал человек по имени Нурик. И у меня с собой, мы с ним пошли на аэропорт Манас, чтобы поставить печать. И он там работал знакомый по имени Марс. И он меня поставил печать на паспорт незаконно. И мы с Нуриком потом поехали на границу Кыргызской и Казахской республики. И там меня поймали сотрудники Кыргызской республики, которые я хотел через Казахстан пойти в Турцию, и через Турцию я хотел в Сирию. Мен буга чейин тааныш болгон Нурик Нурдин экөө. Экөө мен буга чейин незаконно ошо границалардан жарандашып ушулорго кичине көмөк көрсөткөм. Ошол себептен алар мага могу жылы мага чалышып, негизи мага жакын мурун бир ай мурун чалышып ушундай бир вопрос бар, чечиш керек болуп атат. Жардамдашпайсыңбы, ушундай жардам керек болуп атат деп жардамга сурашкандан келле стоянка жумушка келди, эртең сүйлөшөлү, жолугуп сүйлөшөлү тигүү деп анан эртеси күнү жолуккан келишти. Жолуккан келишип ошо стоянкадан келиптир, мен чыктым, чыгып ошо машинесине барсам ошо жанында ошо Нурдин деген бала отуруптур, өзүн өрүпкө зарлеп атат. И артында иностранный гражданин отуруптур. Иностранный гражданин отуруп ошонун паспортун берди. Паспортун берип, паспортун карасам ошо Кыргызстанга незаконно кирген экен. Кыргызстанга незаконно кирип, паспортун барын карасам баары нормальный. Анан кантип кирдиң десем, ошо Кыргызстанга ошо ушундай бир улица бар экен, бир жагы Кыргызстан, бир жагы ошо бөлөк государство. Ошол жактан кирип кеткен, ушундай ушундай ошо Кыргызстанга кирди деген печат уруп бер деди. Ошо Кыргызстанга кирди деген печат уруп бер деп ошого келишиптир. Анан удуруп эмне кыласың деп тиги иностранный гражданинден сурасам, ал ушундай Кыргызстандан чыгам, Турцияга кетем, Кыргызстанга вообще кайрылып келбейм деп айтты. Кыргызстанга келбейм деген, вообще келбейм деген болуп анан ошо мейилдеп ага ошо печат уруп бердим. Печат уруп берип анан числолорун ручка менен оңдоп койдум. 2018 жылы Нурлан деген жигит келип таанышып, экөөбүздүн номерин, менин номеримди алып кеткен. 2018 жылдын 28 июль күнү мен сменде турган күнү. Эки кредитор бар, жардам берип болу деп 5-6 жолу салып чалдыргандан макул деп жардам берели деп мен аларды өзүмдүн коопсуздугум үчүн компьютерге регистрация кылбай өткөзүп берген. 2017 жылы погранслужбада Марс деген Исманов, Марс деген бала менен таанышып, ал баланы Нурик деген бала менен тааныштырып, токмок көзүнөн өткөрүп аны иштеп жүрүп, бир нече адамдарды өткөрүп, акчага өткөрүп жүргөн компьютерге салбай, мыйзамсыз өткөрүп жүргөн.